Бир бала бар экен, Ягуар деген машина алып тур, туугандар. Ягуарды алып алып, көчөдө чалкалап айдап баратса, кымбат машинаны алып бараткан адамдын машинасына бирөө таш менен урат экен. Дароо машинаны токтотуп, таш учуп келген жака чуркап түшөт экен. Түшсө, бир жаш бала экен да, ылдыйдан, чуңкурдан туруп таш атыптыр баягы машинасына. Баягы баланы жакадан кармап, аяка көтөрөт экен, бияка көтөрөт экен. «Бул машинаны неге урдуң? Бул машинаны краскасын көчүрдүң, а бул машина сенден кымбат, атаң экөөнү кошсо эм кымбат, бул төлөй албайсың муну», — деп баягы баланы ушундай жемелесе, баягы кичинекей бала: «Мен атайлап урбадым, анан жерде, чуңкурда, коляскада менин акам жатат, майып. Ушул жерден алып түшүп баратып, чуңкурга кулап түштү. Өзүм көтөрө албадым, оңдой албадым. Чакырсам, эч ким жок. Анан сиз өтүп бараткан экенсиз, машинага таш менен бир урдум, жардам берсин деп урдум мен сизди», — дейт экен. Караса, чындыгында чуңкурга коляскада акасы менен майып адам, эки буту иштебейт экен, түшүп калган экен, туугандар. Кичинекей бала чыгара албайт экен баягы. Анан баягы колясканы чыгарат экен, баягы баланын пешенесинен өбүп кетет экен, туугандар. «Ягуарга, машинага таш кийип келген жери бар го, краска өскөн жери, — айтат, — ошол жерди мен жаматпадым, — дейт, — краскалабадым, — дейт. — Эмне үчүн? Мен ушунчалык даражага жетип калдымбы? Адамдар мени жардамга чакырганда таш менен уруш керекпи? Эмне үчүн мен көзүм менен бул адамды көрө албаймын? Менин жардамым керек болгон адамдарды мен эмнеге издебеймин? Мен эмнеге көзүм менен көрүп, өзүм барып жардам бере албаймын? Мени таш менен уруп чакырыш керекпи?» деген нерсеге таасирленип туруп, баягы таш тийген жерди жаматпадым, дейт. Туугандар, адамдар бизди уруп чакырбасын жардамга, өзүбүз көзүбүз менен көрүп, колубузду созуп барайлы. Аллахтын алдына ийгиликке жетебиз. Амин.